Кандайсыздар? Мен жаңы сайтка кирип жатам, Хайп проект. Бул проектке мен 15 доллар салып алдым. Анан биз үчүн мынакей VIP 2 тарифи ачык. Азыр ушул жака кирип, задание аткарам. 15 доллардан күнүнө 3 доллар иштесек болот экен. Азыр ушул акчаны чыгарып, анан сиздерге бул сайт жөнүндө түшүндүрүп берем. Азыр 3 доллар иштеп алдык. Withdraw басып, TRC 20 сетинде, BEP 20 сетинде, BNB сетинде чыгарып алсак болот экен. Мен USDT TRC 20 сетин алып жатам. Мына, достор, 3 доллар деп жаздым. Бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль койдум, башында регистрация болуп аткандагы. Азыр confirm ду басамын. Успешно кетти акча. Эми тарифтер боюнча сиздерге маалымат берейин. Мисалы үчүн, акча салбай туруп деле VIP 1 тарифинде күнүнө 0,50 центтен иштесеңиздер болот экен. Ал эми мен 15 доллар салып алдым, күнүнө 3 доллардан иштейт экенмин. Бул тариф ошондо бизге 4 ай иштеп берет экен. 4 айдын ичинде биз 270 доллар чыгарып алабыз. Андан кийин VIP 3 тарифи 100 доллар турат экен, күнүнө 13 доллар иштейбиз. VIP 4 тарифи 185 доллар турат, күнүнө 31 доллар. VIP 5 тарифи 485 доллар турат, 95 доллардан күнүнө иштейбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Ушунун ичинде биз VIP 2 сатып алып, бүгүн эле 3 доллар иштеп чыгарууга койдук. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, албетте, Team деген бөлүмгө кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып да кошумча пайда тапсаңыздар болот. Биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Үч линия менен төлөп бергендиктен, адам чакырып иштөө дагы бул сонун мүмкүнчүлүк. Анан бул жер аркылуу өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап аласыздар. Мынакей, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Телеграмдан каалаган суроолоруңуздарды берсеңиздер, түшүнбөй атсаңыздар, жардам берет. Анан акча салуу үчүн мынакей, бул жерди басып, акча салып алабыз. TRC 20 сетинде, Трон сетинде, BEP 20 сетинде, BNB сетинде акча салып алсак болот. Мен көбүнчө ушул сетте салам. Көп убакта бекер болот, комиссия албайт акча салууда. Анан кээ бир убакта 0,30 цент алып калат. Ошол башка сеттерге караганда кыйла арзан да. Анан биз, достор, сайт өзү 35 доллар бонус берди, биз 15 доллар салып алдык. 50 долларлык VIP ти алып, азыр 01, 12-ай, 2024-жылы 15тен 25 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарууга койдук. Мына, 3 доллар келип түштү биздин баланска. 2024-жылы 12-ай, 01, 15тен 26 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан 25 өткөндө чыгарганбыз, 26 өткөндө түштү. Бир мүнөттүн ичинде акча түшөт экен, достор. Өзүңүздөр көргөндөй, эч кандай комиссия алган жок, акча толук бойдон биздин Bybit биржага келип түштү TRC 20нын сетинде. Бул сайт азырынча төлөп жатат, достор. Бул сайт азырынча төлөп жатат, дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Но тарифтерди көрүп турганыңыздардай, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы чоң. Мисалы үчүн, VIP 3тө акча салып атканда өзү 35 доллар берет да, ошону алып салып, калган акчаны саласыздар. Баардык эле тарифте ошондой. Мисалы, бул 185 долларлык болсо, буга 150 саласыздар, 35 доллар өзү берген бонус менен, анан күнүнө 31 доллардан иштесеңиздер болот. Ушундай. Азыр төлөп берди, дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Риск бар, рискке даярдалып иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар, себеби эч кандай гарантия жок канча убакыт иштээрин. Негизи бул жакта 4 ай деп жазып койгон, бирок точно иштеп береби, бербейби, эч ким билбейт. Мен дагы риск кылып иштеп жатам, ошондуктан рискке даярдалып иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.